Кандайсыздар, коллегалар? Жакшыбы иштер? Ден соолук жакшыбы? Иштеп атасыздар чарчабай. Мына эми сиздердин жумушуңуздарды жеңилдетүү максатында, дагы сиздердин техникалык базаңарды кичине жаңылайлы деп, мына жаңы эки техника алып келдик. Кудай кааласа, дагы эки жаңы техника келе атат: экскаватор менен АГП келет. Буга чейин эми АГПны каскадтан сура, электростанциядан сура деп, шаардын ичиндеги мына жарыктандырууларды алмаштыралы десек, техника жок, күтүп калып атканбыз. Эми буюрса, өзүбүздүн техникалар болуп калат. Мына манипуляторду дагы ар кимден сурап же могу Д30дукун же болбосо каскаддыкын сурап жүрдүк эле. Мына бүгүн өзүбүзгө келип калды. Өзүңүздөрдүкүндөй кылып карап, жакшылап айдап, шаардын кызыкчылыгы үчүн, шаардын жакшы жумуштары үчүн иштеткиле. Анан жакшылап иштеп берсеңер, кудай кааласа, сиздердин мына жылдын аягы менен мен өзүм силерге премия берем. Ал боюнча айтканмын. Эми айлык аз чындыгында, бирок ошол айлыкка чыдап, шаардын тазалыгы үчүн жакшылап иштеп берип атасыңар. Силерден сураныч: эми шаар баарыбыздыкы, туурабы? Баарыбыз жалпыбыз тазалап карасак, бул шаардын көркү өзүбүзгө эле тиет. Кийинки жылга буюрса, айлыгыңыздарды да бир аз көтөрүп бергенге аракет кылабыз. Формалар келдиби? Жаңы формаларды алдыңарбы? Куттуктайбыз жаңы техникаңар менен. Шаардын ичинде кыла турган иштер көп. Мурункудай кылып кышкы маалда дем алабыз деген болбойт быйыл. Быйыл иштейбиз, кышын жайын тынбай иштейбиз, суббота, воскресенье дебей дагы иштейбиз. Буюрса, шаарды жакшылап көркүнө чыгарып алышыбыз керек. Отунга муктаждар бар го, отунга муктаждарга кезектүүлүккө турса, ошолорго отундарын жакшылап кылып кесилип алып барып элге бергиле. Ошол нерсе бекер эле бир жерге алып барып үйө берип, аны чириткенден көрө элдерге пайдаланууга бергиле. Ушундай.